Мен бул акысын кайтарып бере албайт болчумун. Аллах Таала акысын кайтарсын. 10 эсе, 100 эселеп, бул дүйнөдөн да, акыреттен да кайтарып берсин. Силердин ушундай сыйлап койгоңор, рахмат, Алла ыраазы болсун. Колубуздан келген ишти кыла беребиз, иншалла. Ой, рахмат. Ой, болот. Кийгизип койчу. Калыс. Жаап коебуз. Алла ыраазы болсун. Ой, жарашып. Ассаламу алейкум, урматтуу айылдаштар, аталар, агалар, эне, достор. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Мына бүгүн ушундай жакшы күн болуп турат. Орозонун акыркы күнүнөн кийин, урматтуу орозо айында, орозо айт майрамында ушундай белек кылып, атамдын эмгегин сыйлап турасыңар. Силер айыл атамдын эмгегин кандай баалап турган болсоңор, биз балдар үчүн бул өтө чоң жоопкерчилик. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Ким канчалык мүмкүнчүлүгүнө жараша кошумча кошкон болсо, Аллахым эселеп эселеп берген болсун. Бул ынтымагыбыз өнүгүп, өркүндөй берсин, өсө берели. Кудайга шүгүр, биздин айылда жакшылар, мыктылар аз эмес. Мындан ары дагы көбөйө берели. Элге кызмат кылган, жерге кызмат кылган, динге кызмат кылган уулдар баардыгы өсө берели. Илимдүүлөр чыксын, аалымдар чыксын. Ушул айылдын, ушул Боз-Бештин уулу экен, ушул айылдан чыккан инсан экен деген даражага жетели. Баардыгыбызга ийгилик, ынтымагыбыз өсө берсин. Өткөндө бул иш чара башталгандан бери биз көрүп, байкап турдук, баардыгын көрүп аттык, билип аттык, кеңешип аттык. Анан буюрса, ушул атамдын эмгегин баалаганыңыздар үчүн чоң рахмат, чоң ыраазычылык. Ушундай адамдын эмгегин тирүүсүндө баалаган бул өтө чоң деңгээл. Элибизге мындан ары да жакшылыктар болсун, ынтымактар болсун, баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Анан башынан бери көрүп, билип аттык. Жаштарга ушул жерге биз дагы машинени ырымдап, көрүмдүн кылып коелу. Азыр Нурлан ага эле тапшырайын, анан жаштар кайра кеңешип, бир иш чарага жумшайбызбы, эмне кылабыз, кайра жаштар бир нерсеге жумшап алалы. Нурлан ага эле көрүмдүгүн тапшырып коеюн. Бул жерде 40 000 сом. Баардык жаштарга. Анан азыр ушул жерде ким турган болсо, улуу, кичүү, жаш, кары, баардыгыңыздар сураныч, саат 12ге баардыгыңыздар өтүп бериңиздер. Ушундай майрамдык маанайда бир аз сый тамагыбыз бар. Келбей койбоңуздар, баардыгыңыздар келип, биздин сыйыбызды көрүп кетиңиздер. Жеңилерибиз да истегиле, иншалла. Азыр Амин, рахмат. бата берсек, анда тиги Ооба. имамыбызды рульга отургузуп, ачкычын колуна тапшыралы, э? Ооба. Саат Алакан жайып сураган болсоңор, ошонун баары ушу кабыл болсун. Ушул орозо, 30 күндүк орозодо кандай напсини тыйдык, ушактан, тамактан, ошол кайра 11 айга ошол сабак болсун. Анан кийинки Рамазан айына чейин ушул баарыбызды түгөл жеткизгенге Кудайым насип кылсын. Амин. Анан ушу биздин айылда, Боз-Бешик эли, жалпы ушу орозо айында имамыбызга ушу бир белек кылалык деп, бир аз жакшы иштер болду. Ушул дөтүнү ушу имамыбызга тапшыруу аземинде турабыз азыр. Анан ушу имамы сыйланбаган айылда өнүгүү жок дейт. Имамды сыйлайлы. Имамдын айтканын угалы. Анан ушул кичинекей белегибизди азыр имамыбызга тапшырабыз. Азыр ушуга бата кылып коюп туруп, анан сакалдуулардан бир эки киши сөз сүйлөсүн, анан имамыбызды отургузсак, кандай дейсиңер, э? Ким, Ордого, сизби? Эми эл журтум ушу баарыбызга ыйман берсин, ишибиз оң болсун, ден соолукта бололу, айылыбызга бала бакырабыз менен аман эсен болуп, ар бир ушул отурган айылыбыздын үй бүлөбүзгө ынтымак ырашкер, бакыт таалай болсун. Ушинтип эле жаштарыбыз ынтымактуу болуп эле өнүгө өсө бергиле. Мындан аркы иштери дагы ийгиликтүү болсун, эл үчүн кызмат кылсын. Ак жол. Эме, эл журт эми ушу бул ынтымак жакшы, эң жакшы. Бул мисалы үчүн тетиги тыштагы балдар, иштегилер баары чогултту, бул жакшы. Эми тыштагы балдар тышта аман болсун. Иштери ийгиликтүү болсун, ден соолукта болсун. Ушул эми, Нурлан. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Эми балдарыбыз ынтымактуу болсун. Жакшы, жакшы деп өтөсү. Тоок айдап тур, нике кый. Ооба, никеге дем салганга эле айдап туруңуз. Эми эмеде ар бир адамда бар да, жаманчылыгыбыз да, жакшылыгыбыз да болот. Эми жакшылыгыбыз көп болсун. Жакшылык. Ошондой гана айдаңыз. Баягы сууда жүрөсүңөр, суукта жүрөсүңөр, түнкү 12де жүрөсүңөр, ошого айдап, ошо элге кызмат кылсын ошо.